банк боюнча өзүмдүн башыман өткөргөн историяны айтып кетейин деп атам. Банктар, соттор, прокуратуралар просто жөн эле бул элдерге жардам бербестен эле закондор алар үчүн эле иштейт экен. Тескерисинче оң закондор, элге чыгарган закондор элге иштебейт экен. Мисалы мен бул фактыда болгон иш. 2009 жылы Халык банкка кайрылып бизнеске деп $45,000 алып, бирок элитный квартирамды залогко койгом. Ошол убакта элитный квартира 90 квадратный метр двухкомнатный квартира болчу. Ага мага $45,000 өздөрү 90,800 оценка кылышты. Банктын оценкасы. $45,000 колума карматты. $45,000 только через иним аркылуу. Сиз пенсионный возраст болуп калыптырсыз, жашыраак бирөө барбы дегенден анын инимге баргам. Иним келе берсин, кол коюп кете берсин деди. Мен эчтеме ойлобостон инимди жөнөтөм. Ал кол коюп коет. Анан мага договорлорду бергенде көрсө, договорду акчаны алганда пока акчаны колго договорду бербей, договорду колго бербейт экен. Анан кийин кол койгондон кийин сразу эле акчаны беришти. Акчаны колго алдык. Алып анан кийин договорлорду карасак, ипотечный кредит деп оформить этип коюпту. Мен деген бизнес кылганмын. Потребительский бизнес деп алгам кредит. Булар болсо ипотечный кредит деп өзүмдүн алган эмес, бул үйдү, квартираны, элитный квартираны менин кызым мага дарственный кылган. Именно 2009 жылы мага дарственный кылат. Дарственныйды 2 айга жетпей мен залогко коюп атам. Берде булар заранее эле булар мошеннический действияны жасаптыр. Эптелүү үйдү атем жилья менен эле булардын цели ошондой экен. Эмне үчүн меникин ипотечный кылдыңар? Эже жөн эле төлөсөңүз болду деди да. Мен дедим төлөсөм болду деп. Мен эч кандай бескорыстный цели төлөй коем деп ойлогон эмесмин. Бирок 2009 жылы январдан баштап 1-июль 10 жылга чейин график погашения боюнча 29,000 төлөшүм керек болчу. Ошолордун берген график боюнча. Мен 29-нун ордуна 36,800 төлөптүрмүн. 34,800 именно банкка төлөптүрмүн. Именно 1-июль 10 жылы $2,000 апарсам, алышты да мага эчтеме айтпастан мага квитанцияны карматат. Ошо 98,200 сомду доллар кылып мен 7 менен 9да өткөргөм. Квитанцияны карасам, консалтинг компаниянын счетуна салып коюптур да. Мага ал жөнүндө эчтеме айткан эмес. Анан кийин мен эмне үчүн деп кайта кайрылып барсам, сиздин үйүңүз продажага кетти дейт. Эмне себептен? За задолженность деди. Мен өзүм бывший главный бухгалтер болгон кийин мен болгон квитанциялардын баарын анализ кылып карап чыксам, менде оказывается $5,500 именно ошол күнгө $5,500 ашык экен. Анан ошо боюнча судебный процесстер башталды бизде. Алар болсо за задолженность деп судка бере баштады. Мен болсо протокол передачи, договор ипотека недействителен деп берип аттым. Договор ипотека, протокол передачалардын бардыгын бул мотивтери менен соттор только третейский сот каралсын деп койду да. Анткени договордо третейский оговорка бар болчу. Бирок банк жагынан дагы $30,800 төлөйсүң деди. Дагы ага карабастан кызым кредит алып туруп, $30,800 кызым кредит алып туруп салган мен аны төлөдүм. Төлөсөм, ал сумманы алып барып туруп мага $1,000,000 иск берип коет. Иск берип 30,800 арестке коюп коюшат. Ошентип менин үйүмдү кайта булар сатып коюшат. Үйүмдү, оказывается, госрегистрге 7 айда эле протокол менен уже жөнөтүп коюптур госрегистрге. Что за задолженность деп 1 жылда балансына алып коюшуптур.
ошол убакта 7 айда меники переплата болчу. Анын баарын карап чыктым. Мынакей 7 айда. Мына 7 айда меники $2900 по сравнению тиги мен төлөгөнүм менен тигилердин графиги боюнча $2900 переплата экен. Bir жылда меники $2300 переплата болсо баланс калып коюптур. Анан дагы мен жарым жылда, bir жылда ошо продажага коюп коет. А мен аны билбей туруп, дагы мен 6 айга мен $9300 төлөшүм керек график менен. Мен дагы $11000 төлөп коюптурмун. Ошондо 1,5 жылда менден $36,878 переплата төлөнгөн болуп атат. Анын ичинен $7,500 переплата болуп атат. Анын $2,000 консалтинг компанияга алып койгондо чистый банктын эсебине $5,500 переплата түшүп атат. Ага карабайбастан менин үйүмдү сатып атат. Ошентип мен ак үйгө, көк үйгө бардыгына кайрыла баштадым. Сотко да кайрыла баштадым. Ак үйгө, көк үйгө кайрылганда булар только за задолженность. Биз буга 6-7 жолу обращались, чтоб она погашала задолженность деп жазыптыр да. Бирок ал Сакеева жактан эчтеме жылыш болгон жок дептир да. Анан кийин президенттин аппаратынан Дадыев деген мага ошентип ответ жазып атат. Сизге кайрылса, сиз карзыңызды төлөбөптүрсүз деп. А бирок ошол Дадыевка көрсөткөн даталардын баардыгын мен карап чыксам, мынакей 2,5 ошол дата боюнча мына баланчынчы датада биз обращались, баланчынчы айда числосуна мы обращались да мынакей 5-6 даталар көрсөтүптүр. Ошол даталарда меники бүт переплата болуп атпайбы? $2,900 переплата, $1,300 переплата, $1,500 переплата, $2,900 переплата, $3,400 переплата болуп атат. А 1,5 жылда $5,500 переплата болуп атат. Анан буга карабай дагы 30,000 арестке коюп туруп, 30,000 тиги кредит, кызымдын алган кредитин Дубайдан 30,000 арестке коюп, мага миллионго берип коюшат. Потому что сен биздин деловой репутациябызды таптат эттиң, тияка бияка барды деп. А тияка бияка барганда мен чындык издеп бардым мен. Совет оборонаға бардым, жогорку кеңешке бардым. Жогорку кеңеш мошеннические действия деп немени чыгарып берди. Заключение чыгарып беришти. Мына переплатага карабай, мынакей жогорку кеңештин заключениеси 2013 жылы чыкканы. 2012 жылдан баштап мен жогорку кеңешке каралганым. 2013 жылы 12 декабрда мага чыгарып беришти. Мынакей Сакеева деп со стороны Халық банка мошеннические действия деп. Буну боюнча да сотко бердим. Анан кийин Совет оборонада антикоррупционный отдел ачылды при президенте дегенин аякка каралды. Мына Темир Жумакадыровка. Темир Жумакадыров да мынакей Сакееванын Халық банк мошеннические действия приведет к революции деп те жазып берди. Буга да эч кандай жыйынтык болгон жок, буну да карашкан жок. Анан кийин ошо переплаталарым, төккөн акчаларым действительно ушундай деп туруп, анан кийин мен немеге судебный, высший судебный, бухгалтерский, экономический экспертизага кайрылдым. Алар да мынтип чыгарып берди. Булардын данный боюнча $4,500 переплата болуп атат. Эми бул банктын действиясы да. А банктын действиясы ошол убакта, мына банк боюнча дагы айта кетсем, банкта кассовый дисциплиналар нарушаться этилет. Буларда основной определяемый доход только приходный и расходный кассовый ордерлер. Буларда накладной жок, прием накладной жок, товар жок, отпуск накладной жок, сопровождающий, что определит булардын доходный частын финансовый результатын. Раз основной буларда документ именно приходный и расходный кассовый ордерлер болуп атат. Булардын ордерлери нарушаться этилет. Мисалы, мен бүгүн $1000 алып барсам, бүгүнкү числа менен
апарсам $1000 апарсам $500 номер болот. 2 күннен кайта выручкам болуп, кайта $2000 апарсам, ошентип переплата болот да меники. Болгондой апараттым. Апарсам аныкы 300 номер болот. А бунуку эмне үчүн бунуку расхождение болуш керек? Значит, буларда коррупционное действие, теневой экономика, сокрытие налога болуп атат банк боюнча. Эми госрегистр боюнча менин үйүм, квартирам мынакей дарственный деп турат. Эмне үчүн госрегистр бул хронологиясында мен 13-жылы кайрылып хронологияны сураганда, хронологияда бул Касымалиева Азизаны купля деп жазып берип атат. Бул дарственный болгондо. Анан кийин булар, значит, бул замешан экен да, бул госрегистр и банк. Они замешаны. Кылган иштерин баары. Үчүнчү эми айта кетсем банк боюнча, соттор боюнча. Соттор боюнча мен төлөгөн акчам боюнча мынакей мен протокол передачи недействительный деп бергенимди приписки деп, оговорка деп карабай коюшту. Купля-продажа, жанагы договор ипотека недействительный деп аны да бердим срогуна жетеликти. Ада припискага каралыңыз деп карабайбыз, без рассмотрения калтырды. Үчүнчүдөн мен муногу төлөнгөн акчаларым мына жерде 1,5 жылда именно банктын счетуна түшкөн $5,500 ашык төлөндү. Анан кийин дагы кызым 30.000 төлөдү, всего $66.000 төлөдү деп киргизсем, соттор бул боюнча, купля-продажа боюнча обращайтесь, ошого карабай булар сатып койгону, Тазабекова сатып койгондо. Это недействительный деп кайрылсам, до арыз менен кайрылсам, булар Ленинский району сотко кайрыл дейт. А когда мен 10-жылдан бери 14-жылга чейин территория боюнча Первомайский карап атпайбызбы? Банкта Первомайский карап атат, мен да Первомайский карап атам, менин үйүм. И жүргүзгөн судебный процессибиз Первомайскийде өтүп атпайбы? Именно Первомайскийдин соту Ленинский районго кайрылыңыз деп без рассмотрения калтырып коюп атат. Анан кийин 12-жылы булар 10-жылдан бери эле берип атты, неме деп, за задолженность депчи. За задолженность деп туруп, отъем жилья деп берип атты 12-жылы. 8 августта мен больничныйым бар болчу, мынакей справканы аларга бергем, 1 күн мурун капельницада болатам депчи. Менсиз решение чыгарып коет. Решениясы Аксамаев деген судья, Первомайский райондун судьясы. Бул менсиз чыгарган эми бул заочный решение болуш керек биринчиден. Экинчиден, мен бул решенияга чейин бул процесстер каралып аткан. Ошол каралып атканда мен именно мына төккөн акчаларымды астына коюп аттым да, мен төлөдүм депчи, менде задолженность жок дегеним карабастан, ошо төккөн квитанцияларды карабастан выселить за задолженность деп атпайбы? Буну кандай деп түшүнсөк болот? Выселить за задолженность дейт. Анда мен төккөн $36.000 кайда кетти? Кимдин чөнтөгүнө кетти? Эгер мен банкка төлөп атсам, эмне үчүн банк төлөнгөн жок деп берип атат? И берден расшифровкасын требует этиш керек болчу, банктан кредитный портфельди караш керек болчу. Мен ошолукта требует эткем, кредитный портфелиңерди алып келсин. Мен канча төлөдүм? Ошолордон именно менин төккөн акчамды менен тастыктабасаңар, менин квитанциям астыңарга койсом, меникин көрбөсөңөр, андан банкка алып келсин да, банктыкын менен салыштыралы деп соттон айтсам, айтып аттым. Ошо процесстерден кийин мен ооруп калдым. Анан кийин мен жокта булар мындай решение выселение боюнча чыгарып коюп атат. Выселить деп. За задолженность дейт. Ошондой болобу?
бул Верховныйга чейин ушул кетти деп. Верховныйга да бердим да квитанциялардын бардыгын. Анан кийин ошо жогорку кеңеште мына чечим чыккан кийин, бул жогорку кеңештин чечими чыккан кийин буга постановление чыгарыш керек болчу. Постановление парламентте каралып, постановление чыгарганга Атамбаев ошо болбой коюптур. Анткени бул Токтогул Туманович по судебный жагында болчу. И фискальный комитет жагынан да мына Кочкоровдор да болчу. Алар айтышты, разовыйдан парламенттен каралбай жатат деди. Ошо буну каратпай койду деди. Анткени бул жерде Халык банк Атамбаевдин күйөө баласы дешти. Бирок мен ушу судебный процесс башталып атканда жаңы эле мен Национальный банкка баргам. Национальный банкка барган Жээнбаевага кирип айтсам, ал Чокоевду чакырды, Леонардовичти. Ал экөө айтты, хорошо, Алмаз менен сүйлөшөлү деди. Анан мен айттым, причем Алмаз деген? Берде Халык банкта Кастору Мамытова деген председатель правления. Десем, жок, Алмазды менен сүйлөшүп көрөлүчү деди. Анан мен айттым, берде законду, берде мен төлөп атпаймынбы? Берде закон турса, төлөнүп турса, ашыгы менен берилип турса, эмне үчүн мен үйүмдү сатып коюп да, эмне үчүн Алмаз деген чечиш керек дедим да. Ошон үчүн эми 2 күн чыдаңыз, анан келиңиз деди. 2 күндөн кийин бардым. Барсам, Алмаз деген болбой атат деди да. Алмазың ким дедим. Алмаз болбой атат. Эми сиз Жээнбеков, Асылбек Жээнбековго барыңыз. Ал деген Мамытовдун жердеши деди, жээни деди, ушундай деди. Экөө бири-бирине жээн болуп, ошол жака барыңыз. Асылбекке вообще кире албай койдук. Асылбекке кире албай койдук. Асылбектер муну парламентте да каратпай коюшкан. Анан Алмазың ким десек, Алмазды Жээнбаева айтты, неме деп, зять Атамбаева деп. Зять Атамбаева выше закона болду да. Закондон өйдө болду. Ушул парламентте өтпөй калган кийин бизге Текебаев Өмүрбек Черкешевич сүткөрлүк боюнча закон чыгара баштады. 13-жылы июнь айында сүткөрлүк закону чыкты. Июль айында мен август айында теги сүткөрлүк закон боюнча дагы жаңы жагдай менен сотко кайрылдым. Сүткөрлүк закон боюнча караганда бергенде Сатара деген судья, Первомайский соттун судьясы, бул закон боюнча 12-жылы каралган деп мага без рассмотрения деп чечим чыгарып койду. Закон 13-жылы чыгып атса, кантип, кайсы образ менен, кандай мотив менен 12-жылы каралган да? 12-жылы андай мен берген эмесмин закон боюнча. Мынакей соттордун кылган иштери. Анан кийин дагы соттордун немеси. Анан ошол биринчиден мен переплатамды тастыкташ үчүн юридический документ алайын деп, экинчиден мына соттордун за задолженность деп туруп төккөн акчамды карабай үйдөн чыксын деген чечимине карап, үчүнчүдөн жогорку кеңешке немесин карап атканда, жогорку кеңеште ушу чечимди карап атканда, бул жерге бул Халык банктан алыныптыр данныйларчы $6.800 пеня депчи, процентный айтышка. И ошону тастыкташ үчүн булар жогорку кеңештер менен данныйды алышкан жок да, переплата деп эле жазып бергем, а именно расшифровкасын берген эмесмин. Расшифровкасы менен берген, бирок көңүл бурушпаптыр. Бирок бияка $6.800 пеня деп жазылганына, пеня деп жазылганына мен ошону 3 нерсени тастыкташ үчүн немеге бардым? Судебный экспертизага. Судебный экспертиза чыгарып берди мынакей. Булардын
судебный экспертиза шығарып берді. 6800 доллар деген пеня деген жоқ. Даже ешқандай пеня жоқ. Қайта переплата. Сәкеге переплатила. Аға қарабай сатып қойған деп шығарып берді. И плюс бұяқта кассовый дисциплинасын указать етіп берді, что нарушается кассовый дисциплина деп. Эми ушул закон боюнча, ушул чечим боюнча, судебный экспертизанын чечими боюнча мен жаңы жагдай деп 15-жылы немеге бердим, сотко бердим. Карагыла, мен выселение боюнча выселить дегенде мен төккөн акчаларымды тастыктабастан выселение кылып койду за задолженность деп. Менде задолженность жок, мынакей заключение турат деп Первомайскийге дагы кайрылдым. Кайрылганда Калабаев деген судьяга Жээнкулович, Алмаз Жээнкуловичке түшүптүр. Алмаз Жээнкулович бир процессти карап, анан кийин экинчисин атылаш деп, анан кийин бир күнү да болордун астында коридордон көзмө-көз мындай түшүп калдык, мындай встречный. Ошондо Калабаев айтты: "Эже, мен сиздикин чече албайм. Бул жерде ким турарын билесиз да, өйдө жакта ким турарын билесиз да" деди. "Эгер мен сиз жакка чечсем, мага отвод беришет" деди. Анан процесс болду. Процесс болгондо Калабаев менин мына заключение боюнча переплата, менде эч кандай задолженность жок деп бергенимди ал буруп, сиз аны карабастан, ал мотивди карабастан, сиз немени бербептирсиз, протокол передачаны обжаловать этпептирсиз деп ошол жака бурду. Протокол передачаны обжаловать эткем. Анда да Третейский сот деп карабай койгон Первомайский соттордун чечимдеринде турат. Анан кийин дагы бир дагы мен дагы ходатайство да киргизгем. Башка процессинде мынакей менде мынакей неме деп выселение боюнча ошондо да киргизгем мен, что булардын немеси туура эмес депчи. Ошону мен архивден алып чыгайын деп, архивден алып чыгып, ошо соттун требованиясын боюнча алып чыксам, ал деген немеде экен. 67 страница соттун делосунда 67, 69, 68, 69 3 страницада ошол жерде бар экен менин ходатайством. Ошону архивден көтөрүп, печатин койдуруп, Калыбаевка көрсөттүм. Мынакей, бул мотив деген ошо каралган, ходатайствомдо каралган, протокол менен неметилиптир, Третейский деп койгон. Бирок берде причем это бул протокол передачи недействительно тиги бул деп ошентсем, кайта эле сиз ошону дейт, ходатайствону дейт, чечим чыгарып атканда, бул заключение боюнча вообще сөз да болгон жок. Менин основной жалобам боюнча, иским боюнча сөз да болгон жок. Буну ходатайствону сиз канцелярия аркылуу өткөрбөптүрсүз дейт. Бирок сот башталып атканда кимде ходатайство бар, кимде эмне бар, ошону сурашат да. Сураганда бересиң да. Бергенде протоколну алар принимать этет да, делого подшивать этет. Ошо делодо турат, протоколдо турат. Сиз канцеляриядан өткөрбөптүрсүз деп туруп мени без рассмотрения калтырып коюп атат судебный экспертизанын заключениясын. Эми судебный экспертизанын заключениясын боюнча немеге барам да, городскойго. Городскойго барсам, городской жазып атпайбы мынакей. Бул судебный экспертизанын заключениясы мынакей, судья Кудайбергенов, Жээнбекова, Сулейманова дегендерчи жазып атат. Бул судебный экспертизанын заключениясы не является документом судторго деп атпайбы. Бул судебный экспертизанын заключениясы между банком и кредитором деп атат. Дебитором дейт. Анда мен судебный экспертизаны
Ошо РНЛСны эмне үчүн государство каржылап атат бюджети менен. Бесплатно аларды каржылап атат да, зарплатасын төлөп атат. Эмне үчүн көп талаш тартышта документация боюнча ошол жака жиберип атат соттор өздөрү. А меникине келгенде эле бул документ болбой калабы? Кандай деп түшүнсөк болот да? Ишил соттор, берде прокурорлор, МВДлар баардыгы бир. Халык банкы только банктарды защита эткен орган болуп эсептелет экен менин түшүнүгүмдө. Анан мен прокуратурага да ушул документтерди ушу параллельно ушул жака берип атканда, прокуратурага, МВДга жөнөткөндө алардан деле неме келип атты, ответтер. Булар силер как частный лицосуңар, биздин функциональный обязанностька кирбейт экенсиңер. Биз кароого акысы жок экен закон боюнча дешти. А эгер кароого акысы жок болсо, анда МВД почему ПССИга, мынакей ПССИ 12-жылы выселение деп чыгып атат, 12-жылкы выселение боюнчачы. А ПССИ 11-жылы берип атат июндачы. Неме принудительное выселение дейт. Эгер 8 июнга чейин чыкпасаңыз дейт, возбуждается уголовное дело депчи. А 11-жылы МВД мынакей, МВДнын внутренние дела Первомайского района ГОМдун начальниги Турузбеков жазып атат ПССИга. Эгер дейт Сакеева үйдөн добровольный семьясы менен чыгып кетсе, возбудители уголовное дело деп атат. Буну кандай түшүнсөк болот? Биз мына переплата кылдык, мына законубуз тепселип атат деп прокуратурага, МВДга кайрылсак, биздин функциональный обязанностька кирбейт дейт. А эгер соттун чечими чыга электе, выселить этилсин деген, үй алынсын деген чечими чыга электе, МВДнын работниги эмне деп жазып атат? Если Сакеева не выселится, дейт, возбудите уголовное дело деп атат. Ошентип 2010-жылдан 17-жылга чейин, ошентип 16-жылда мени үйдөн мен соттор чакырат, ПССИнин начальниги Хайдул чакырат, председатели Жолдошев чакырышат. Эртең менен келиңиз саат 9-га дейт. 9-га бардым, тигинисине түшөм, азыр дейт. Өйдөңкүсүнө чыгам, азыр дейт. Ошентип обед болду. Обед болгондон кийин обедтин астында айтты, муну Сатарова келсин, сиздикин түштөн кийин карайбыз деди. Саат 2-де каралат деди. Ашык төлөп турсуз, действительно ашык төлөп турсуз, каралат деди. Мен отуруп бердим. 2-ден кийин Сатарова, даже судья Сатарова саат 2:30-дагы процессине да келбей койбоду. Ошол маалда тиги кошуналары чалып мага үйүңдө 2 машинага жүктөп, немени бузуп, эшигиңерди болгарка менен салып кетишти деди. Ошондо үйүмдү менсиз эле чыгарып коюшту. Булар рейдерский захват кылып элечи. 1 машина милиция келди деди. ПССИнин работниктери келди деди. Грузчиктер келип туруп салып кетишти деди. Барсам 2 машинага жүктөп туруп, немеде туруп сыртта. Алсаңыз алып калыңыз, каяка апаралы дейт. Анан мен апара турган жерим жок, мен дайындалган эмесмин. Анан кийин Восточный промзонага алып кетишти. Ошондой история болду. Бирок ошол убакка чейин, ошо 16-жылы 27-февралда чыгарышкан. 16-жылдан бүгүнкү күнгө чейин ошо менин үйүмдө эч ким жашабайт. Добровольный покупатели деп коет да, 4-5 кишиге сатылды. Добровольный покупательди карап чыксак, госрегистрден бүт эле 20-нын тегерегинде балдар экен, балдар кыздар экен. Аларда каяктан ошондой 80 000, 50 000, 40 000 долларлар
кайсы акчага. Эгер ошолор ошонун эле бир 10 миңин төлөп койсо, алар жашамак да. Булардын баары подставной балдар. Алиге чейин үйүмдө эч ким жашабайт. Ошодон бери канча жолу тиги ТМКМдон справка алып аттым. Да, действительно ал жакта эч ким жашабайт. Но свет, суу, булардын баардыгы квитанциялары келет дейт. Только сиздин намыңызга келип атат дейт. Алар даже ошол жактын услугаларында өздөрүнө оформить этилген эмес да, эч кимисине. Менин эле наамымда экен. Бирок аякта эч ким жашабайт. Мени ошо 2 жылдай көчөгө калтырышты. Мына азыркы күнгө чейин действительно ошо суд процесси менен жүрүп атам. Бирок 17-жылы мен неме кылдым. Третьеский булар 13-жылдан бери эле кандай мотив менен бербейин. До арыздарымды баардыгын эле третьеский шылтап эле карашпады. Бирок 17-жылдан баштап жылы мен третьескийге бардым. Госпошуна суммасы чоң экен, ошо чоңунан бара албай жүргөм. Бардым, барганда 5 ай каралды. 5 ай каралып туруп вернуть квартиру деп жазып берди. Бирок вернуть квартиру дегенин бул биздин өзүбүздүн соттор аркылуу исполнительный листти алыш керек экен. Исполнительный листти ошо 17-жылдан бери беришпей жатат да. Мотив эмнеге ссылаться эткенин өздөрү да билбейт. Адвокатым жазган договордун боюнча эле исковый заявлениесин көчүрөт деле, артына отказать деп эле коюшат да. Отказать деп коюшат, анан кайра 18-жылы ошолордун эмесин жана акыркы чечимдин бир пункту боюнча дагы кайрылып тиги третьескийге баргам. Третьескийден дагы 2-жолу май айында чечим чыгарып беришти. Бир эле сөзүн ошо неме кылган, зацепка кылган, соттордун зацепка кылган бир эле сөзүн мынакей 3 лист менен трактовать этип берди. Бирок ага деле карабай, исполнительный листи берилбей жатат. Исполнительный листи берилбей Верховныйга чейин бардык. Анан кийин Верховный баргандан кийин кадастрга кайрылган эмес. Кадастрга жанагы госрегистрге эң биринчи эле мына 17-жылы алганын эле кайрылган. Бирок кадастрда госрегистр датасын коюшпаптыр да. Мен кайрылган датасын да коюшпаптыр да. Мынакей госрегистр баары, банктар баары совместно иштейт. Анан кийин кайта келип алып, сиз госрегистрге кайрылган эмес дейт. Анан кийин госрегистрге кайрылып, госрегистрге кайрылсам, кадастрга кайрыл деди. Кадастрга кайрылсам, сиз булардын жанагы добровольный покупательдердин жанагы купли-продажасын жокко чыгарыңыз деди. Ошо боюнча азыр мынакей Верховныйга чейин келип калдык. Жокко чыгарыш үчүн алар бирөөсү да сатып алгандардын бирөөсү да келген жок судко. Бирок мен улам эле госпошуну төлөп атам. Мынакей 109 миңди госпошуну төлөдүм. Районный, городской, Верховный, мына 9-ында Верховный болот. Кайта эле булар биринчи районный чечимди эле кайта күчүнө калтырып коет экен. Районный кандай чечсе, Верховный ошондой эле калтырат экен. Аны уже изучать этип эле бүттүк. Сот жагынан деле эч кандай сот ошо законду деле карабайт экен. Соттук иштери түшүнүктүү эле экен. Акча берсең каралат экен, акча бербесең каралбайт экен. Ошондо 21 чечим, мынакей 21 мына перечень чечимдерди кайсы датада, кайсы немеде жазып койгом. 21 чечим чыкты. Неме деп. Третьеский. Эми кайра третьеский болсо, общий юриспруденция караш керек болсо, третьеский азыр консультация эле берген организация деп атпайбы. Бул эмне деген шумдук. Бул Халык банк менен башында мынагу немеге
барган кийин жогорку кеңешке барган кийин мен акцияга требовать эттим да, потому что ар жерде алган берген кишинин ортосунда взаимный расчет болуш керек да. Булар кандайча эле тиги задолженность дейт, ошонун задолженностун өздөрү тактап беришсин. Абоюдун отуруп мен канча төлөдүм, алар канча неме кылышты, ошону такташалы бетме бет отурушуп деп мен Нацбанкка да кайрылдым. Жогорку кеңеш аркылуу мен муну кирдим. Ага чейин бизди киргизчү эмес. Ступенькага муну 3-4 заемщиктер көтөрүлгөндө эле бүттү. Полк охранасы чыга калат пистолеттер менен эле, оружиеси менен. Нара ступенькадан чыгартпайт да. Бирде жолу ичине кирген жокпуз. Акча төлөп жүргөндө кирип жүрдүм биринчи этаждарга. Бирок муну спорный вопрос болгондо бирде жолу мындай жүз көрүшүп карашы элекпиз. Бирок ошо жогорку кеңеш аркылуу мынакей кредитный отделине, финансовый кредитный отделине кирип акцияга жасадым. Жасаганда мунуга действительно мына менин төккөн акчаларым баары открыжились. Мынакей. Бүт бардыгы мынакей. Бүт бардыгы. Анан кийин келип эле муну бияка хостуларга келгенде эле алар жооп бере албай коюшту. Откуда? Ну откуда булар? Давайте поставим бияка силердин немеңерди. График погашениеңерди. Ой, график погашениеңерди. И ошондо бияк башкача цифра чыгат деп. Ушуларды неметип келдим. Ага болушпай коюшту. У нас не такой расчет депчи. Мы это акцирка делали 3 дня дейт да. А каким образом 3 дня? Булар кнопканы басылы ар бир кредитный отдел кредит боюнча ар бир неме портфелден чыгат. Вот такое число алды, мынча төлөндү, мынакей азыр бассаң азыр задолженностьтар чыгат или переплата чыгат да. А булар каким образом? Потому что булар кайсы суммаларды киргизбей койду еще. По вопросу на кассовой дисциплины нарушение кеткен. Ошон үчүн ручной отуруп муну 3 күн жасашты. Ошого мнение, ошого талкать этип атат да мнение. Анан кийин мен айттым, хорошо. Анда мэрге кол коюп бергиле дедим. Ну, акцияга кто с кем составляет дедим. Кайсы организация менен кайсы адам составлять этип атат. Кана шапкасы. И на какое число? Кайсы организация, ким? И берде кто подписывает? Обоюдно кол коюшубуз керек да. Десе, мы не подписываем, мы такой шапку не делаем dedi. Ана мен алып туруп эле колдорун жүрүп алдым, мага буну да бермек эмес да. Мен каяка барасың дейт. Мен Нацбанк аркылуу келдим, мен Нацбанкка барам десем, ладно деп анан кийин араң менен кое беришти ушу менен. Мынакей. Даже акцияга түзгөндөн коркушат буларчы. Ошондо кассовый дисциплина болгондо мынакей кассовый номер постановлениялар 1.7 деген постановление 23 июль 94-жылкы кассовый ошо нарушаться дейт. 97-жылкы финансовый неме определение финансово хозяйственной деятельности мынакей 2002 жыл, 2004, 2007 жылкы ошо постановление нарушаться этилет. Анан кийин мен именно барганда на такое число дайте мне остаток десем, мынакей. Булар только кагазга жазып беришет да. Компьютерден алып чыга албайт. Откуда? Анан кийин расшифровканы карасам, мени келесоо деп окшойт булар. Элдин баарын келесоо деп ойлойт. Азыр келесоо эл жок. Келесоо пенсионерлер да жок. Расходы банканы бияка мага таштап коюптур. Налогу мага таштап коюптур. Анан продажасын таштап коюптур. Магачы 38 000 продажа. Вот, например, бирөөгө откуда продажа 38 000? Жанагы госрегистрдин жанында неме 2 000 3 000 эле 1,5 миңге оформление кылышат. Госрегистрдин юрист жанагы на жакта неси нотариусу 1,5 миңге оформление кылышат. Булар мага 38 000 келип коюшуптур. Эми сом менен караганда бул Халык банктыкы. Биздин 93-чү конституция боюнча бизде ошондо доллар, ошондо сом, рубльдер бүт сомовом выражение болчу 93-чү конституцияда бизде учет отчет
только самоуважение кетет да. Учет, отчеттың бар самоуважение. Мысалы, налоговыйға берсе, статуправленияға берсе, бұлар налоговыйға, статуправленияға отчет беришет. Ошондо сом менен алат, договор менен албайт. Ой, доллар менен албайт. О сом менен алганда мен деген 1 миллион 700 000 алып турмун 3 жылга. 1,5 жылда мен төлөп турмун 1 миллион 510 000. Мына жакта 200 канча миң калып атпайбы? 200 канча миңге мени 90 000дик үйүмдү алып коюп атат. Вывод кылганда. А 90 000ди тиги долларды көбөйтөлүчү, немеге ошол немеге долларга. Канчадан болот? 7 миллионду алып коюп атат да. Менен эле 6-7 миллион прибыль эмейт этип атпайбы булар? Анан кийин булар график погашениясында нарушение менен түзөткөн да. Мынакей буларды закон мындай экен да. Мен булардан запрос кылдым. Национальный банктан. Кредит алгандардын погашение, кредит эмне в первую очередь погашается? Основной долгбу же процентыбы же пенясы эмнеси деп запрос бергенде Орозбаева деген берип атат. В первую очередь дейт, основной долг погашаться дейт экен. Анан кийин канцелярский расход, анан барып проценты пеня дейт. Бул закон мурун эле мен алганга чейин эле болуптур. 13-жылы бул кайта ошол эле закон обновлять этилип атат. Без изменений. Значит, булардын түзгөн график погашениясы да туура эмес. График погашениясында в первую очередь аякта основной долгтон да проценты завышать этилет. Алар проценти менен эптеп алып коюп эле анан кийин эле ургулай берет экен да. Мынча миңди бересиң, мынча миңди бересиң деп. Анан телевизордон булардын Национальный банктын жана кызы сүйлөбөдүбү? Биз дейт расчетческий деятельность менен карайбыз, не превышаем 33%-тан ашырбайбыз деп атпайбы? Меникин эсептеп келгенде 33% эмес, мынакей 34.800 деп койчу, мейли жана 2.000ди тияка кетти. Анын убалына булар калды. Ошол менеттин убалына булар калды, искусственно калышты. 90.800. 125.600'тü, ошондо 45.000ди бөлөбүз. 120. Менден 277% болуп атат. Алып койгондору. Ошо айта кетер, мынакей закон качан бизге иштейт, соттор качан элге иштейт, соттор качан реально карайт. Бул банктар ушинтип эле элдин канын сора береби, соттор ошолорго жардам бере береби, прокуратура көзүн ачабы качан, прокуратуранын колунда закондор качан иштейт, МВДлар эмне үчүн буларды деле защищать этишет, анткени алар токочтуу адамдар болуп атат. МВД органдары качан простой элди карайт. Эми мен айтарым, мага үйүмдү кайтарып берсин, же ошо үйүм эле ошолорго жагып калса, ошо золотая серединасын мага наличныйм чыгарып берсин. Мен өкмөткө да кайрылып кетем, Нуркожоевичке да кайрылам, Камчыбек Кыдыршаевичке да кайрылам. Ошо закондор эл үчүн иштесин, банктар элди сытатпасын. Мынакей менин жүргөнүмө 12 жыл болду. 12 жылда канча 12 жылдык өмүрүмдү да алды, ден соолугумду да алды. Аягында келип, акчаны да алды, үйдү да алды. Бул эмне деген шумдук? Бунун аягына точка коюлуш керек. Бул соттордун могу чыккан чечими боюнча ар бир соттун кылган чечимдерине өздөрү жооп бергендей болуш керек. Эмне үчүн соттор, эмне үчүн прокуратура соттун ишине кийлигише албайбыз дейт. Эмне үчүн МВД кийлигише албайбыз? Буга ким кийлигишет? Мына туура эмес чечкен, мисалы 13-жылы чыккан законду 12-жылы каралды деп аткан соттуга эмне үчүн буларды көз жасында калтырышыбыз керек? 34 000 банктын эсебине төлөгөнүн, булар дагы 30 000 төлө деп дегенин мен
кызым кредит акча алып төлөдү да. $30.800 төлөдү. Аны сразу эле арестке коюшту. Мен 23 августта төлөсөм, 2013-жылы 26 августта иск берип, 1 миллионго иск берип туруп, биздин деловой репутациябызды таптайт этти деп туруп, арестке коюп коюшат. Ал арест ошол боюнча 1 миллионду мына жаңы бүтүп келатканда кайра дагы 1 миллионго берип, кайта эле баягы экинчи 2 миллион болуп калды да. 2 миллион менен 4 жылдай соттошуп жүрдүм. Бул снятие с ареста, буну миллионун жокко чыгарыш үчүн исковый заявлениясын. Анан еще снятие с ареста деп 4 жыл соттошуп жүрдүм. Параллельно мына кредит маселеси боюнча. Булар ушунчалык издеваться этишти да. Булар только бул акчаны алыш керек экен, үйдү алыш керек экен. Адамдын эмне болуп атканы менен да иштери жок экен. Булар адамга бор ачмак түгүл, булар жардам бермек түгүл кредит берип, булар кайта адамдарды өлтүргөнүнө үстүндө экен. Мен ошондой эле түшүнүп калдым да. Буларга жалость да жок, буларда закон да жок экен. Закондун жогунан ушундай кейипке келип, Кыргызстандын баардыгы жакырчылыкта болуп атат. Кыргызстандын 90% кредиттен ушунда арыла албай жатат. Мындай Халык банкта өлүп калгандар да бар. Кредитин төлөй албай.